Ассаламу алейкум, урматтуу мекендаштар! Биз Жалал Абад шаарында, 25-март бүгүн. Сиздерге валюта курстарыны, баягы рубль канча сом болуп калганын тартып көрсөтүп өтүп кетелик, туугандар. Видеого, каналыбызга катталбагандар, каналга катталып койгула, туугандар. Видеобузга лайк кнопкасыны басып койгула, туугандар, рекомендацияга түшөт бул видео. Сиздерге мен бүгүн банктарда канча болуп атканын тартып өтүп кетейин, туугандар. Курс валюта бүгүн 25-мартка, иншалла. Рублубуз мына азыр көрсөтөм. Кыргызстан банкыда бүгүн рубль азыр 90 тыйын болуп калды, туугандар. Евро 102, доллар 93 тыйын болуп, 93 сом болуп калыптыр. Аябай жакшы. Так, бул Доскредит банкта деле 90 тыйындан экен рубль. Так, Азия банк, Азия банкда 90 тыйын, жалаң 90 тыйын болуп атат банктарда, туугандар. 25-март. Бакай банк, мына Бакай банкта кымбатыраак экен кичине, 91 тыйындан экен рубль. Доллар 92 сом, евро 102 болуп калыптыр, туугандар. 25-март, Жалал Абад шаары, курс валюта бүгүнкү күндө ошондой болуп атат, туугандар. Мына дагы бир банк тартып коеюн. Так, Эко Исламик банк, Эко Исламик банк. И бул эмне болуп кетти? Мына, туугандар, Эко Исламик банкыда бүгүн доллар 93 сом болуп атат экен, евро 103, рубль да 90 тыйындан экен, туугандар. Ушундай, Жалал Абад шаарында бүгүн рубль жалаң 90 тыйындан болуп атат. Видеого лайк басышты унутпагыла, каналыбызга подписка кылбагандар, каналга подписка кылып койгон, туугандар.